25. sentyabr 2022 yıl gün ayavay ısık bir 30 gradustan dele aşkı aşkı temperaturada bolup jatat. Hazır saat 11 ge çamalap kaldı. Ertemenke. Sizler Maşına Kezi kanalını görüp jatasızlar. Jalpıñızdarga assalamu aleykum. Hazır orunda orusunaların sizlerge körsötüp tartuulap ketem, malumat berip ketebiz. Ош шаарында Жапалагуна базарында. Нива şunu көрсөтөйүн. 2007 кыймылдаткычтын көлөмү 1.6 350 000 сом деп маалымат кагазында жазылып турат. Ушундай Нива. Так, эми адаттагыда эле басып такталган нааларды көрсөтөм. Так, бул жерде ВАЗ 2106 Россия транзит номеринде мынаки көрүп атасыздар. Түсүнө эле байкасаңыздар, бул жылы жаңырактарда мындай чыккан эмес. Мынаки ретро колпак стилдеринде 1986 500 000 сом деп жазылып турат. Же 500 550 000 беже 500 000 бе? 500 000 сом кет. Машина Кези каналы. Так, отургучтар кандай? Өзүнүкү? Ушундай болуп чыккан да. Пробег 30500. Ушунча эле жүрүппү? Чирик жери жок эми, а? Бая сакталган экен да бул жөн эле. 500 000 сом. Мына көрүп коюңуздар. Так, уланта берели. Дагы бир 06 эми бул жылы жаңырак. Так, мындай. Ушун 06'нын ушундай кандай десем, решёткалары аябай жагат. Башкача көрүнөт да. Мындай. Бандитский деп деле койсок, 1998 жылы чыгарылган 1.6 100 000 сом. Айтмакчы бул кандай? Кыргызстандын номеринде. Көрүп коюңуздар, жакшы эле го. 995 93 10 00. Ушунда кош бересиз баксакал. Анаки сиз менен сүйлөшө тургандай эле экенбиз. Өзүч. Мына куюлган жистерде төртө тең жайкы, а өзү бул жакта кышкы экен, а дөңгөлөктөрү. Арканкы бампер эмне болуп калды? Бирок бар, а? Аны кош бересизби? Азыр жокпу? Так. Мотор коробкалары кандай? Аксакал, өзү бааны жакшы эле жазып коюпсуз. Өтө тургандай эле кылып. Эми ошо колго тиерин да айтып коюңуз, биздин көрүүчүлөрүбүз алып кетсинчи. 80 ге бербедиңиз. Бир аз кичине кошсо бере бересиз, а? 1-2 миң кошсо бере бериңиз. Аны чай ичип аласыз, калган 80 миңди таза үйгө апарып бересиз. Жеңем, а? Болуптур, жакшы. Мына көрдүңүздөр. Мотор коробка жакшы деп атат. Жакшы, жакшы сатып алыңыз. Нива 2000 жылы чыгарылган инжектор экен. 1.7 280 000 сом. Электропакет срочно деп жазып койгон. Тез арада сатыш керек окшойт ушуну. Фаркоптагы бар экен. Мынабы? ВАЗ 2115. Так, кагазы жок дейт. Бул жөнөкөйрак комплектацияда экен. Отуруштардын жылуу системасы жок, бортовой компьютер жок, бирок алдыңкы айнектери электрокөтөргүчтөгү. Корректировка жок, корректировка эмес, подсветкалары бар. Жылы канча? 2007. 1.6бы? 1.5. Канча дедиң баасы? 120. 120 000 сом. Кеми бар дейт. Телефон номери? 777 76 96 16. Алып тур. Дагы ушундай 15. Баасы жазылып турат бунуку. Туманниктер бар. 2005 15 150 000 сом. Бунда эми азыр карап көрөлчү, бортовой компьютер бар экен. Отуруштардын жылуу системасы жок. Так, шундай.
04'tü көрсөтөйлү чү. УАЗ 2104. Yek min altı, bir altı. Şunda pasın bilbeyti kendisi. Niva. Bir min tovuz cüz 96, bir ceti. 210 min son. Anan şunun canında gaz 31. Bir min tovuz 94, 24, 55 min son. 558, 04, 44, 01 nomerindeyiz. Tak, anan vaz 2107, gümüş tüstögü. 2010, 16, 250 min son. Bunda gengirerek olup olsa, aldı arkasından salonunda atartkan hareket çesayız. Tak, bu 07'nin kaçadı otasın var? 150 min kemi var. Canından öt kalsan tartam. Tak. Motorları jakşı oldu. Korobka 5 ступка экен ала. Карбюратор айтмакчы. 2002. Аз жанынан өтүп калсан тартып коём, а? Так, ол жерде 04. Bir min tovuz 94, bir altı 80 min son. Tez arada satış gereken, men oyunca dağı bir şüperet, bagajnik bar eken. Farkop bar. İşletken ayvay jakşı, universal olgan. Oldu, az tartabız. Tak, mo 07'n tartıp koyun. 07 kança oldu otatken? 290 min. Yok, kabalı jakşı, görünüşü daha jakşına kay. 2010 16. Anan mo 07 05 mi? Kapatını almıştır bu kez nerede? 2008 16 korobka 5 ступка. Евро рушкалар да кена? Не болду? Жабык па? 160 000 кеми бар деп атат. Сен машинаң мынан точно? Бүрөнкүн жарыялап койду. Жандайна. Мынау бу? Бул 07 бү? Жылы канча? 2004. 2004 карбюратор экен да. Буну канча деп атасың? Кичине арзаныраак айтсаң керек буну, а? 120 бу. Кемди айтпайбы анда? 100. 100 га берип бересиң, а, тоголоп. Телефон номер ошол эле, а, мына кызылдагыдай. Kaça? 73 mi? 773 08 08 31 37 31 37 oldu. Takanan bol yerde 106'nı görsetip ota görsetip koyayın degenim. Bası yazılıp turat. 80 000 som okşaydı. 1990. Okey. Daha 106'nı görsetip. Kaça da otasın? 155 000 son, 1993, 13. Так, анам о приоран көрүп калдык. Көрсөтөйүн. Лада Приора. 2007, 16. Баасы канча болуп атат? 200. Но спойлер жакшынакай көрүнүп калыптыр. Айтмакчы, мына бампери да мындай спортивный витте экен. Парктрониктер бар. Кичине спортивный витке жасайын деп тур эле да. Алдыңкы айнектер электро көтөрүштө, электро күзгүлөр жана блокировкалар замоктор айнектер менен кошо. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Так, анан подлокотник ушундай экен. 200 000 дедиңби? 200 000. Баалы түшүп беребиз дагы деп атат. Так. Анан
17 da көрсөтөйлү. Бирок ушул жүгүл саткандар чыныгында башкаларга салыштырмалуу башка уналарды саткан сатуучуларга бааларын көпчүлүгү жазып турат да. Бул өтө жакшы көрүнүш. Мен чындыгында мындайларды сатуучуларды аябай колдоймун. Сиздер да ушу комментарийде жазып коюңуздар, ушундай жазып туруңуздар бизге пайдалуу деп. Сатуучулар ошого да карап, дагы башкалар көңүл буруп калышы мүмкүнбү дейм да. А могул 07 дагы баасы жазылып турат. Мына ээлери жок. Өздөрү мындай жазып койсо көргөн адам келип карап көрүп, унан жактырып, капчыгына карап баасын жазып койгонуна. Анан кийин алып кетиши да мүмкүн. Сизге телефон чалып. Дагы бир 07. Мына чекеде эле көбүнчөсү бааларын жазып коюшат да. Жакшы. 2011 280 миң сом. 4 кышкы дөңгөлөгү дагы бар экен азыр. Бул жайкы дөңгөлөктөрдө. УАЗ 2106 70 миң сом. 551 167 771 экен да кыскасы. Ушундай номер да. Анан мол 04 менен жыйынтыктай берели. Видеобузду 2009 16 ошондо инжекторлуу болуп калыш керек бул. 150 000 сом. Ээсинин байланыш номери 771 09 69 60. Ушуну менен видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк басып электер. Азыр басып коюңуздар. Башка унааларды көрөм десеңиздер видео баракчабызга кирип YouTube каналыбыздан керектүү темадагы видеолорду көрө берсеңиздер болот. Ал жакта дагы сөз лайк басып комментарий жазып коюуну унутпаңыздар.